мамлекеттин кадыр баркын бекемдеп, Өлкөдө жалпы 22.600 мамлекеттик жана муниципалдык кызматкер эмгектенет. Социалдык, жергиликтүү өз алдынча башкаруу, саламаттыкты сактоо жана түрдүү тармактарда кесибин сүйгөн кызматкерлер өлкөнүн өнүгүшүнө салымын кошуп келүүдө. 23-июнь мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин күнүнө карата иш-чара өтүп, ага мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, муниципалдык кызматтын кызматкерлери катышты. Бүгүнкү күндө мамлекеттик кызматчыларга өзгөчө күн болуп атат. Бүгүн майрам. Шунун үчүн биз бүгүнкү күндө ушеки чоң майрам болсо, ар бир министрликтен, бирден-экиден адамдарды чакырган болчубуз. Ар бир республикалык ведомстволордон, райондордон келишти, областтардан келишти. Бүгүнкү күндө биз 42 кишини бияка чакырган болчубуз. Адактуу грамоталарды жана биздин белгилерди болсо, биз бүгүн Иш-чаранын жүрүшүндө алгач өлкөдө мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кошкон салымдары зор экени айтылып, аларга сыйлыктар тапшырылды. Сыйлык алгандардын катарында өмүрүнүн жарымын өлкөнүн өнүгүүсү үчүн арнаган кызматкерлер бар. Алар республиканын алыскы аймактарынан сыйлык алуу үчүн келишкен. 20 жылдан ашык ушу мамлекеттик кызмат иштейм. Бүгүнкү иш-чарада мен мыкты жетекчи деген кызмат алдым. Биринчиден бул мен сыймыктан атам. Бул мен үчүн биринчиден сыймык, но ошол эле учурда чоң жоопкерчилик деп айта алам. Хотелось бы сказать, что в нашей сфере деятельности, чтобы наша работа продвигалась вперед, чтобы мы не отставали от других государств. Байтик Батыр айылдык кеңешинин жооптуу катчысы болом. Бул муниципалдык кызматта 15 жылдан бери эмгектенип келем. Бүгүн ошо муниципалдык Кыргыз Республикасынын муниципалдык кызматкерлеринин отличниги төш белгисине ээ болдум. Бул өтө кубанычтуу болуп турат бүгүнкү күн. Өлкөбүздүн экономикасы өнүгүп, кубаттуу мамлекетке айланышыбызга жана жасалып жаткан бардык реформалардын ишке ашышына мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин ролу чоң. Алар дайыма билимин жаңыртып, ар тараптан өсүшү керек. Булардын квалификациялык деңгээли, билим деңгээли, маданияты, элге көрсөткөн кызматы эң жогорку деңгээлде болуш керек да. Ошондуктан бүгүнкүдөй шарт акыркы 30 жылда эч качан түзүлгөн эмес. Бүгүн мамлекеттик кызматкерлерге Кудайга шүгүр, алып аткан айлык маянасы жогору, көрсөтүлүп аткан сыйакылардын бардыгы бүгүнкү талапка жооп бере тургандай деп айтсак болот. Жакшы шарттар түзүлдү. Ошондуктан мамлекеттик кызматкерлерге эң биринчи чоң жоопкерчилик артыш керек да. Кыргызстанда акыркы жылдары мамлекеттик кызматтар жарандар үчүн бир топ жеңилдеп, ашыкча бюрократиялар жоюлууда. Көп кызматтар санариптештирилип, өлкө боюнча бирдиктүү кадрлар резервин түзүү иштери жүрүүдө. Бакберди Баязбеков, Мирлан Жаныбеков, ЛТР, Бишкек.